Менің атым джавид мен студентмін. мен сізге сұру бергім келіп атат Құрандың бір аятында айтылады, адам деген бұл ерендіктен жаралған деп Бұл азырқы илимге шайкеш келет оқ дағы бір башқа жерінде адам деген бұл чаңдан топырақтан жарылған делінеді. Құран өзіні өзі қаршы болуатқан жоқ жокпу ошол эле учурда илимге дағы каршы келип Бұл тууганыбыз суроо берді Құрандың бір жерінде адам деген ерендіктен жаралған делініп тұрат дейді. Бұл илим менен шай кеш дейт Құрандың дағы бір башқа жерінде адам деген адам деген чаңдан жаралған делініп тұрады дейді. ушуну илимий жақтан дәлелдеп бере аласызбы деп атады анткени куранда бир жеринде адам деген эрендиктен жаралган дагы бир башка жеринде чаңдан жаралган делинип турат деп суроо берип атат бул жигит ыйык куранда айтылат кыяма сүрөсүнүн отуз жетинчи отуз тогузунчу аяттарында адам деген бир тамчы суюктуктан жаралган мындайча айтканда эрендиктен жаралган делинип турат илимий алкакта да бул далилденген ыйык куранда ошондой эле хадж сүрөсүндө айтылат бешинчи аятты карай турган болсоңор ошол жерде жазылып турат биз силерди топурактан анан бир тамчыдан анан уюган қандан жараттық дейді бүгінгі күндө илим дәлел деп атады адамдын бүт элементтер топырақтадағы дагы кездешерин аз же көп өлшемде ошол топырақтың құрамында бар екендігін дәлел деп атады мындайча айтканда адам деген топурактан жаралгандыгы илимий жактан дагы шайкеш келүүдө адамдын организминдеги ар кайсы компоненттер ар кайсы элементтер жерде топуракта кездешет аз же көп көлөмдө кездешет туугандар сурооңуздун экинчи бөлүгү куранда эки башка жерде айтылган нерселер бири бирине карама каршы эмеспи дейсиз бир жеринде адам эрендиктен жаралган деп турат а экинчи жеринде адам деген топурактан а экинчи жеринде адам чаңдан жаралган деп турат бул деген карама каршылык эмес карама каршылык деген эки аныктама бири бирине карама каршы келсе ошентип айтса болот эки аныктама бир учурда ишке ашпаса мына ошол карама каршылык куранда бир жеринде адам эрендиктен ал эми экинчи жеринде чаңдан деп айты жатканы жөн жеринен эмес куранда фурхан сүрөсүнүн элүү төртүнчү сүрөсүнүн жыйырма бешинчи аятында турат аллах инсанды судан жаратқан деп тұрад. Ошында, үш тұрады. ошондо сиз ушуну менен үч карама каршылык бар экен куранда деген турасызбы эми караңыз илим адам деген эрендиктен суудан топурактан ылайдан жаралгандыгын далилдеп атат мисал үчүн мен сизге мына моинтип айтайын бир аныктамамда бир чыны чай кылып ичүү үчүн мага суу керек десем экинчи аныктамамда мага бир чыны чай кылып ичүү үчүн чайдын чамасы керек десем бул деген өзү карама каршылык эмес да ошол айтып аткан не эки нерсе менен тең чай кылып ичсем болот таттуу чай кылып иччү болсом мага кумшекер керектелет эгер мен сүттөлгөн чай кылып ичким келсе анда көбүрөөк сүт кошом а эгерде сулайман чайын ичким келсе анда көбүрөөк суу кошом демек ыйык куранда адам деген эрендиктен чаңдан жана суудан жаралған деген үч нерсе бул карама емес. эмес бул деген салыштырмалуу карама деп койсок болот салыштырмалуу карама деген эмне де. бул деген сіз бир же бир нече предметтер тууралуу айтсаңыз бирок алардын бири бирине карама каршы келбеген жайгашуусу орун алуусу мына эгерде мен мына могул адам чынчыл жакшы мүнөздүү жана сүйкүмдүү деп айтсам бул деген бир нече мүнөздөрдүн бирге орун алышы бул деген карама каршылык эмес а эгерде мен могул киши дайыма калп айтат ошондой эле бул киши такыба киши десем мына ушуну карама каршылык десе болот мындайча айтканда бири бирине карама каршы келбесе тек гана салыштыруу иретинде болсо бул салыштырмалуу иретинде сыпат